саламатсыздарбы кезектеги темабыз тизмелерди сорттоо алгач сорттоо түшүнүгүн кабыл алсак сорттоо бул берилиштерди иштетип аткан учурда кеңири таралган процесстердин бири болуп саналат сандык тизмени сорттоо деп тизменин элементтеринин маанилерин өсүү же мүйретінде иретинде жайгаштыруусун аташат ал эми символдук тизмени сорттоо деп тизменин элементтеринин маанилерин алфавит бойынша, же ұзындығы бойынша боюнча иреттелүүсүн аташат Тізмені тизмени сортто деп қандайдыр бир критерийге баш ию мақсатында элементтердің орунун алмаштырып сорттоосун ту аташат турмушта сорттоо ту ыкмалары аябай көп Бұл сабақта болсо негізге үч ыкма танышып таанышып чыгабыз жана ішті принциптеріне тоқталып токтолуп кетебиз биринчи ыкма көбүкчө ыкмасына тоқталып кетсек Негізі? бұл қошына бұл алмашы ұсынан түзіл түзүлөт Бірінші элементтен тартып әрбір элемент кийинки мен салыштырылат жана егерді ал кийинкиден чоң болсо анда элементтер орындарымен менен алмашат экен ошентип мааниси кичине олған элементтер массивтің баш жағына жылат Бұл қалқып қалат деп суунун ичинде көбүкчөлөр мындай калкып чыққандай элестеткиле ал эми мааниси чоң болгондор булар оор булар аягына түшүп калыш керек массивдин аягына жайгашат суунун түбүнө түшүп кеткендей элестеткиле калкып чыккан үчүн бул ыкманы көбүкчө сорттосу деп аташат бул процесс жалпы элементтердин санынан бирге аз жолу аткарылат кодко өтсөк көбүкчө ыкманы төмөнкү код мен демек, менен чагылдырып сиздерге сунуштап атамын демек баштапкы бөлүктө биз тизмени толтуруп атабыз кандайдыр бир кокустук сандар менен тизменин узундугун дайыма колдонуучудан сурап отурбай мисал катары он элемент деп алдым ушул мисалдан тартып башка кийинки мисалдарда дагы биз узундугу он элемент деп кабыл алабыз бизге эң кызыктуу бөлүк ушул 2 циклды колдонуп атамын камтылуучу циклдарды колдонуп атамын

Тоғыз, ічкі циклға кердік, G-нің 1. G-1-ге бара бар, 1-інчі индекстеге элементті алауыз, жана G-1 индекстеге элементмен салыштырауыз. Башқа айтқанда бұл 1 индекс, бұл 0-інчі индекс. Тізменің 0-інчі элементімен 1-інчі элемент атады. Егер де 0-інчі элемент чоң болса, анда орындары алмаш батады. сап күсап чағылдырып ша� эми кийинки кадамда J барабар эки екі болот экинчи индекс менен биринчи салыштырылат эгерде биринчи индекс мааниси чоң болсо анда экинчи индекс менен алмаштырылат экен ошентип ар иштеген сайын біз, мына ички цикл кайсыга чейин барат экен 9 тогузга барабар 9+ плюс 1, 10 он бирок он кирбейт демек тогузга чейин барат екен. тогузунчу индекске келели тогузунчу индекс менен сегизинчи индекс салыштырылып атат эгерде сегизинчи индекстин мааниси чоң болсо анда тогузунчу индекс менен алмашат экен жыйынтык тогузунчу элементке азыр мааниси эң чоң болгон элемент барып конду десек болот жана аны кийинки текшерүүлөрдө караштын кажети жок ошондуктан сырткы циклда биз эмне инин мааниси бирге азаят бул жерде кийинки циклда кайра ички циклга киребиз бул жерде тогуз эмес эмне сегиз болуп калып атат тогузунчу индекстеги элементти карабай калып атабыз ошентип азайып азайып биринчи индекске чейин барат экенбиз барып барып демек салмагы оор болгон башкача айтканда мааниси чоң сандар биздин тизменин аягына жайгашып калат экен мааниси кичинекей сандар калкып тизменин баш жағына чыгып калат экен иштетип көрсөк демек кокустук қандайдыр бир сандар жаратылды ал эми көбүкчө ыкманын жардамы менен биз тизмени сорттоп чыктык кийинки ыкмабыз түз тандоо ыкмасы бунун алгоритми кандай экен массивди биринчи элементтен акыркы элементке чейин карап чыгып мааниси эң кичине болгон элементти биринчи элемент мен алмаштырат экенбиз қадамда кадамда массивди экинчи элементтен акыркы элементке чейин қарап чыгып мааниси эң кичине болгон элементті экинчи элемент менен алмаштырат экенбиз бул процессти акыркы элементке чейін улантуу керек демек ар бир цикл иштеген сайын биринчи элемент баш жағына кичинекей элементтерді жайгаштырып түз бағыт менге кете беребиз түз багыт менен кете беребиз башынан аягына чейин карап чыктык кичинекей элементти таптык эмне баш жагына жайгаштырдык андан кийинки кадамыбыз дагы башынан аягына чейин карап чыктык кийинки кичинекей элементти экинчи индекске жайгаштырдык ошентип аягына чейин улантып барат экенбиз кодко өтсөк демек массивди биз толтуруп атабыз кокустук сандар менен бизге кызыктуу бөлүк ушул бул жерде дагы биз камтылган эки цикл колдонобуз сырткы циклыбыз ибиз нольдон тартып н минус бирге чейин иштейт экен жана ичинде болсо биз кайсы индекс экенин сактап алып атабыз м деген өзгөрмөгө мисал үчүн баштапкы мааниси канча ноль болот нолүнчү индексти сактады жана нолүнчү индекстеги маанини дагы икске сактап алып атабыз андан кийин ички циклди иштетип атабыз бул эмне башынан тартып тизменин аягына чейин азыр барыш керек бул жерде и плюс бирден тартып туура себеби биз каралып жаткан элементти текшериштин кажети жок ик иксте эмне сакталып турат каралып жаткан элементтин мааниси сакталып турат кийинки элемент менен салыштырып атат эгерде чоң болсо анда алмашат экен башкача айтканда биз кичинекей элементти издеп атабыз азыр кичинекей элементти таап алыш керекпиз чоң болсо алмашып атат эмнеси алмашып атат биз кичинекей элементтин индексин сактап алып атабыз жана маанисин сактап алып атабыз ички цикл иштеп бүткөндөн кийин биз кичинекей элементти аныктап алдык аны болсо кайра каралып жаткан элементибизге ыйгарып коет экенбиз бул жерде жана кийинки итерацияга өтөбүз кийинки кайталоого өтөбүз десек болот ошентип тизменин аягына чейин барабыз иштетип көрсөк түз тандоо ыкмада кокустук сандарыбыз жаратылды жана ыкманын жардамы менен биздин тизмебиз сорттолду десек болот ал эми үчүнчү ыкмабыз бул тез сорттоо ыкмасы тез сорттоо арқылу тізмені тизмени сорттоо алгоритми төмөнкүдөй мүмкін. қандайдыр бір, бир эми элестеткиле бір тізмен өз бар ошол узун тізмен ічінде қандайдыр бір таянар элементті аныктап алат экенбиз Бірінші элемент болсын, ортодогу элемент болсын, негізі өзі ұзі, идеалды түрді медиана болсо жақшы. Бұл өзүнчө бір маселе таянар элементті аныктоо таянар элементті аныктап алгандан кейін, Таянар элементтин маанисинен кичине болгон элементтерди өзүнчө бир тизмеге алып алыш керек экенбиз андан кейін, ошол таянар элементке барабар болгон элементтерди өзүнчө бир тизмеге алышыбыз керек жана үчүнчү кадамыбызда таянар элементтен чоң маанилери чоң болгон элементтерди өзүнчө үчүнчү бир тизмеге жайгаштырып алабыз ошентип бөлүп алгандан кийин ар бир тизмени өз алдынча дагы кайталап чыгабыз ар бир тизме үчүн кичинекей бөлүнүп калган тизмелер үчүн таянар элементти аныктайбыз жана аны дагы бөлүп чыгабыз бул жерде рекурсияны колдонобуз код бөлүгүнө өтсөк рекурсияны колдонгон үчүн мен функция жарыялап атамын функциянын атын q сорт деп атап койдум жана бир параметрлүү функция буга параметр катары тизме толугу менен келет экен тизмени каяктан алып атабыз кокустан жаратылган сандардын ичинен түзүлгөн тизме элементи онго барабар жана ал тизме толугу менен биздин функцияга аргумент катары берилет экен эми ушул функцияны карап чыксак демек узундугу бирден кичине же барабар болуп калса анда карала турган маселе жок биз максатыбыз ушул бөлүп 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 отуруп ушул бирге алып келиш керекпиз анда тизменин маңысын толугу менен кайтарып бер дейбиз а эгерде узундугу бирден кичине же барабар эмес болсо анда кандайдыр бир таянар чекитти аныктап атабыз тизмеден бул cчoйce деген функциянын жардамы ал болсо qга ыйгарылат жана үч тизме жарыяланып атат кичине тең жана чоң деген ар бир элементти алат тизмеден салыштырат таянаар элемент менен салыштырылып атат кичине болсо кичине деген тизмеге кошулат экен чоң болсо чоң деген тизмеге кошулат жана эгерде бул эки шарт тең аткарылбаса анда демек кандай жыйынтык чыгарабыз таянаар элементибиз менен тең экен тең аттуу тизмеге жайгаштырып атабыз бул процессти аткарып бүткөндөн кийин ретурн деп атабыз бирок ретүрндүн ичинде көңүл бурсаңыздар биз кайрадан рекурсия бул функцияны жаңыдан чакырып атабыз бирок кайсы параметрлер менен чакырып атабыз кичине жана чоң параметрлер менен теңди жибериштин кажети жок кайра рекурсия кылып себеби эмне таянар чекит менен бул барабар болуп атат элестеткиле тизмени таянаар элементибизге барабар болгон элементтер ортосунда жайгашып турат кичинекейлери сол жакта чоңдору оң жакта жайгашып калды эми ошол тең болгон элементтерди сорттоштун кажети барбы жок бул процесс кайсыга чейин кайталанат экен качан ар бир тизменин кичине жана чоң аттуу тизмелердин узундугу эмне бирден кичине же барабар болгонго чейин анан жооп чыгат экен иштетип көрсөк жыйынтыкка көңүл бурсак бул бизде жаратылган элементтерибиз ал эми төмөнкү көрүнүш тез сорттоо ыкмасынын жардамы менен сорттолгон жыйынтык питонго камтылган сорттоо ыкмаларына кезек келди сорт жана сортед ушул эки ыкманы биз буга чейинки мисалдарда дагы колдонуп кеткенбиз азыр кичине толугураак түшүндүрүп кетсем сорт бул көрсөтүлгөн тизмени сорттойт индекстерин алмаштырат жана ошол тизмеге өзгөртүү киргизет башкача айтканда тизмеңер сорттолуп калат өзгөрөт жаңы тизме түзүлбөйт жаратылбайт ошол бар тизмеге индекстерин өзгөртүп маанилерин өзгөртүп таштайт ал эми сорттод дегенде каралып жаткан тизмени өзгөртпөй туруп бул анын көчүрмөсүн алат жана көчүрмөсүндө сорттоо жүргүзөт ал эми көчүрмөсү менен сиздер колдонсоңор болот тизмелер менен иштеген учурда сорт функциясы эффективдүү болуп эсептелинет жана батыраак иштейт ал эми биз бүгүнкү карап чыккан методдорго салыштыра турган болсок кайсынысы бат иштейт кайсынысы эффективдүү бул жерде мен так сиздерге жооп бере албаймын дагы мындай суроо болушу мүмкүн эмне себептен бар функциябыз туруп биз башка бир ыкмаларды карап көрдүк деп ар бир ыкманын өзүнүн уникалдуулугу бар өзүнүн кайсы бир учурда эффективдүүлүгү бар ошондуктан билип койгонубуз туура деп эсептеймин мисал үчүн бүгүнкү үч методдун салыштырмалуу таблицасын карап көрсөк сол жактагы биринчи мамычада элементтердин саны көрсөтүлгөн ар бир элемент ар бир санга жараша канча убакыт сарптады ар бир метод ошону чагылдырып атат эми ушул таблицанын негизинде анализ жүргүзсөк тез сорттоо ыкмасы көп сандагы элементтер менен бат иштейт экен жана айырмасы өтө чоң болуп атат бирок ошондой эле учурда мисал үчүн кайсы бир уникалдуу башкача сандар жайгашып калса тез сорттоо ыкмасы жай иштей турган ыктымалдуулук бар ошондуктан мен бир методду бөлүп бул эң жакшы деп айта албаймын бирок азыркы учурда тез сорттоо оптималдуу деп эсептесек болот урматтуу окуучулар ушул менен кезектеги сабагыбыз аяктады кийинки сабактарда көрүшкөнчө ийгиликтерди каалайм